Жаңы платформа старт алып атат. Email, пароль, ошол паролду кайталап жазабыз. Алты цифрадан турган пароль, ошол паролду кайталап жазабыз. Телеграм username, анан бул жерге тийбейбиз, анан бул жерди басабыз. Достор, мынакей, кирип алдык. Эми 10 доллар бонус берди. VIP нолдо турабыз, VIP нолдо турабыз. Эми мына депозит деген бөлүмгө кирип, акча салып алайлы. Мына, достор, 10 доллар бонус берди, анын үстүнө дагы 10 доллар салып, VIP 1 алып алдык. Эми миссия деген жерге киребиз, бүгүнкү заданияны аткарабыз. Бир эле задание аткарат экенбиз, заданияны аткардык. Эми бул жерге кирип, withdraw деген жерге кирип, адресте мынакей 225 доллар турат. Ушул жерден адрести алабыз, бул жерге коебуз. Адрести бул жерге коюп алдык. Эми бул жерге алты цифрадан турган паролду жазабыз, анан confirm ду басабыз. Акчаны чыгарууга койдук, достор. Акча чыгарууга кеткенден кийин бул жерден көрсөк болот. Мынакей, 2 доллар 80 цент чыгарууга койдук. Биздин балансыбызга 2 доллар 80 цент түштү. Мынакей, 225 бар болчу, бир обновить этебиз. Мынакей, 227 болуп калды. Бул жака акча келип түштү. 2 доллар 80 цент, 245 сом болот экен. Ушул сайттан чыгардым, акчасын чыгарып алдык. Эми виптер боюнча тааныштырып кетейин. Мен VIP 1ге 10 доллар салып, 2 доллар 80 цент чыгарып алдым. Эми VIP экини көрөлү. VIP 2де 10 доллар болсо, 40 доллар салып, күнүнө 11 доллар 30 цент иштесек болот экен. VIP 3тө 140 доллар салып, күнүнө почти 40 доллар иштесек болот экен. VIP 4тө 490 доллар салып, 140 доллар күнүнө иштесек болот экен. VIP 5те 1900, 1490 доллар салып, күнүнө 429 доллар иштесек болот экен. VIP 6да 2990 доллар салып, күнүнө 988 доллар иштесек болот экен. Өзүңүздөр көргөндөй, риск бар. Риск кылам дегендер акча салып иштесеңиздер болот. Эми Нотиан деген жерге кирип, бул жерден адрести копировать этип алсак болот. Адресин ушул ссылка аркылуу адам чакырсаңыздар, үч уровеньден сиздерге акча түшүп турат: биринчи уровеньден 10, экинчи уровеньден 3, үчүнчү уровеньден 1%. Андан тышкары, бул жерди колесо, эгерде артыңыздагы адамдар 100 доллардан ашык салса, ушунун айланасындагы доллардын бирөөсү түшүп калышы мүмкүн. Ошондой, достор, жалпысынан сайт ушундай. 10 доллар бонус берди, 10 доллардын үстүнө 10 доллар салып, 20 доллар болуп, VIP 1 сатып алып, 2 доллар 80 цент чыгарып алдым. Риск бар, достор, риск кылам дегендер иштесеңиздер болот. Баарыңыздарга ийгилик.